сиз саламатсыздарбы? Мен да ошол коллективде кыргыз тилин мугалимимишти. Биринчиден кечинки жаңылык бизди аябай мындай удар болду да бизгечи. Анткени биздикин силер айтасыңар, мына мугалим мугалимдер. Мугалим өкмөттө биз дайыма кешкабыз да, мындайча айтканда. Шайлоолоо мугалимдер жака, анда окуу процесси эмне болуп башыңар оорубайт. Мындай болуу мугалимдер жака. Мугалимдердин айлыгы аз да. Ай болот мугалимдерге мындай. А мындай ушундай учур болуп келгенде мугалимдин мындай оюн угуп коюу оор экен да. Биз мисалы ушу биринчи күндөн баштап Анарат Бековна менен иштегенибизге аябай кубанганбыз. Анткени ар биринин тилин таап ушул коллективди чогултканды билди. Не то что ар бир мугалим эмес, окуучунун ар кайсы жактан балдар келди. Хулиганы дагы бар, начаруу дагы бар, балагы иши семьядан да бар, депутаттыкы дагы бар, башканыкы дагы бар. Бирок ошонун баарын бириктирип баарыбызга ушундай шарт түзүп берди. Доп болгон жок, айлык ошол эле, бирок баарыбыз тең экиден үчтөн класс алып ушундай мындай жагдайды түзүп берди да Анарат Бековна. Мындай баарына тең мындай гүлдү өзү менен чыгып биз менен отургузат, үйүнөн гүл алып келет түнчүндө. Ай девочки, скажите, что это родители нам принесли, депчи. Но мы видим, что она сама приносит эти цветы. Рабочий форма менен, домашний тапочка менен жүрөт, үйгө чоо ушинтип келип туруп ушундай жаңылык айтканда биз мындай болуп калды да, биз мугалимдер эч ким экенбиз.